Учурда жаз эгилген эгиндин түшүмү жыйналып, дыйкандарынын өзүрүн көрүп жаткан мезгили ал эми биздин чыгармачыл топ. Жашыл жана жер жемиштердин негизги дүң бада сатылган Сары Өзөн базарына келип, андагы товарлардын баасы менен таанышуу үчүн келдик. Аты аталган жайда негизинен атамекендик жана импортолгон продуктулар дүң баада сатылат. Көбүнесе алынып келинген товарларды ички базарларда иштеген ишкерлер сатып алат. Товарлар основном биякта дыйкандар алып келишет, өздөрү сепкендерин. Көлдөн келет, картошка основной, пияз чүйдөн келет, картошка дагы нарындан келет, сабиз өзүбүзгө бышты, ушу баа түштү сабиз дагы. Баягы салыштырмалуу. Чет жактардан келгендер, ситрустар келет чет жактан. Тажикстандын баягы эмеге салык границага ызы чогуу болду, ошого салыштырмалуу келбей эле го дейм азыр Тажикстандан. Основной аяктан жүзүмдөр келчи, жүзүм ушул тарапта аз болуп атат. Мындагы соодагерлер негизинен ыйкандардын өздөрү болгондуктан жемиштерди канча каражат сарптаса ошого жараша баалашат. Мындан айналган соодагерлер дүң баага 5-10 сомдон кошуп соодасын жүргүзөт. Бишкекте турабыз. Үч жерге эмелер тиги эмелер алып келип берет. Жана бактан келгендерчи. Биз алардыкын сатабыз. Ошо баалары арзан эле 30, 40, 50 сом. Эми ар кандай ар ким ар кандай баа коет бул жердечи. Өзү каан неметкенде өтүшүнө жараша баа коебуз да 2 сом 3 сом эле коебуз, андан ашык кое албайбыз. Опто ошондой. Жемиштердин баалары мындан 2-3 ай мурункуга салыштырмалуу арзандап калганын байкоого болот. Бирок өткөн жылга караганда 5 сомго кымбат. Мисалы, былтыр картошканын дүң баасы 12-13 болсо, бул жылы 17-ден болууда. Ушул Сары Өзөн базарында иштейм өзүм. Биз ушу картошка алып сатабыз. Быйыл картошка Кудайга шүгүр эле жакшы. 17, 18, 19, 20 сомго чейин болуп атат картошка. Ошол картошка аябай жакшы быйыл негизгиси. Дыйканга берсин берекесин ошо. Сары Өзөн базарына пияздар Токмоктон, Өзбекстандан жана Тажикстандан келип, Россияга экспортолот. Быйыл чек ара жабылганга байланыштуу Тажикстандан импортолгон жок. Ага карабай ата мекендик жемиштин түшүмү мол. Анын баасы учурда 10 сомдон 20 сомго чейин болууда. Ал эми мындан 20 күн мурун пияз 30 сомго бааланган. Ушул эле жерде, мисалы мен сага жакшы түшүндүрөйүн, могуну көрсөтсөң. Мынаны крупный деп айтабыз. Муну самса, анан кафе иштеткендер тартып кетет, ушул 30 сомго чейин чыкты. Мындан 20 эле күн мурда, 20-25 күн мурда. Бул жак бардыгы тегиз бышып көбөйгөн сайын уже түшүп атат конкуренциядан. Эгерде жылда Россия тартып кетет, бир азыраак ташып атат Россияга. Эгер Россия көп тартып кеткен болсо, анда түшүмдүн аздыгы билинет. Азырынча азыраак эле тартып атат. Ошол бирок былтыркыга караганда бир аз өйдөрөөк баа. Кошумчаласак, мурда менчиктештирилип кеткен Сары Өзөндүн 2,96 гектар жери жана активдери жогорку соттун чечими менен мамлекеттин менчигине айланды. Эми Сары Өзөн базары толугу менен мамлекеттин карамагында. Улзат Байырбекова, Асанбек Усенов, СТВ, Бишкек.